Видео туралы айтып кетсем, башка журналисттер, мен чындап айтсам той күнү мен көрбөп турмун, журналисттер бар экен, бирок Оштогу журналисттер бар болчу экен ал жерде. И менден сурабай туруп, кандай десем, без моего ведома киргизишиптир видеону. Бирок Суперинфого келгенде, Супердин сайтына келгенде ал видео, мен чоң ыраазычылыгымды билдирем Супер Кейджиге. Мага чалып сураганынан мен келип ушул видео тууралуу айтайын деп келдим бияка. Бул батыл болчу. Батыл деген сөздү ар ким эле түшүнө бербейт экен. Батыл деген битва, ал эки жак эрегишип ийлешет бири бирине. Ошо эрегишкен учурда, кандай десем, ар кандай нерсе болуп кетет экен. Мындай ойдо жок нерселер, көптөрү бийлешти, көптөрүнүн видеосу чыккан жок, көптөрү көргөн жок кандай ким бийлегенинчи. Эми баары эле отдыхают, все отдыхают, свадьба деген көптөрү билишет эмне экенин. Мен бийледим, балким бирөөгө жакпагандыр, бирок мен жашынып алып бир жамандык кылган жокмун, же жашырып бирдемемди жашырып жүргөн жокмун да. Я такая какая есть. Захотела — отдохнула, захотела — потанцевала. Бул биздин сайкалыбыздын мындай күндөй тойлор боло бербейт. Ошон үчүн мы решили все оторваться, отдохнуть — это молодежь. Это вполне как бы. Эми көптөрү мени талкууларды окусам, көптөрү поддержка берип атыштыр, молодец Малика. Кээ биркөөлөрү бул кандайча түшүнсө болот, бул элдин астында жүргөн адам деп. Мен баарын түшүнөм, бирок ал жерде бүт эле ырчылар, бүт эле ырчылардын өзү жашоосу кичине кыйыныраак. Биз сайкалдын досубуз. Биз Малика экөөбүз бир мектепте окуганбыз, классташ болобуз. Мен Москвадан учуп келип эле ошол жакшы сайкалдын үйлөнүү үлпөт тоюна келип, эми ошо бийлегенбиз, ошону тартылып калыптыр. Эми менин жашым 22, көп адамдар жазгандай бул чоң байке менен кантип бийлеп жүргөнү деген сөз бар, улантууда азыркы учурда комментарийларда. Бирок мен айтарым, биз доспуз.